Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сыймык Бейшекеев жубайы Нурзада Жусупжанованын туулган күнүн өзгөчө ыраазычылык жана сүйүнүч менен куттуктады. «Сендей жакшыны тагдырлаш кылып кошкон Жараткандын марттыгына шүгүр келтирем. Ата энемди өз ата энеңдей ардактаганың үчүн, менин тукумумду узартууда өмүрүңдү төрт жолу тең наркоз алып, тобокелге салган каармандыгың үчүн, бир туугандарыма жасаган сый урматың үчүн, жакын санаалаш, үзөңгүлөш досторума кылган меймандостугуң жана мага болгон сезимиң үчүн рахмат сага, жан бирге. Сен арзуунун айылында арка бел болуп, махабаттын шаарын курууда көмөкчү болдуң. Буюрса, сүйүүнүн бактылуу аралында дагы өзүң менен дөөлөттүү карылыкка чогуу жеткенге Кудайым насип кылсын. Туулган күнүң менен, Нурзада!» Эске салсак, Сыймык Бейшекеев менен жубайы Нурзада айым 1995-жылы баш кошушкан. Ортолорунда эки уул, эки кызы бар. Андан сырткары ырчы Мырза Авазакимовду төртүнчү классында бала кылып алып, ырчы катары таанылышына салымын кошкон.